Канюга Авдосович, мурунку министрдин кызматына кетишине эки гана нерсе себеп болгон. Бул контейнер, экинчиси тендер. Окуу куралдарда тендер жарыяланган. Сиз билесизби, билбейсизби, билбейт экен, бирок сиз жалаң жогорку окуу жайларында иштеп жүрдүңүз, орто мектептерде иштеген жоксуз. Мора деген Орусиянын атактуу математик болгон, ал дүйнөдөн өтүп кеткен. Бирок ошонун китеби Кыргызстанда окутууга окуу курал катары бекитип, чечим чыгарып койтуруп, мына ошону тендерди сатып алууга 90 миллион сом акча менен тендер чыгарып койгон. Ал киши жок. Мына иттин өлүгү ушул жерде көмүлгөн да, сатып алууга, басып чыгарууга эмес. А Кыргызстанда бүт учкун баш болгон полиграф изданиялар бар каршы чыгышты министрге. Министрге министрдин өзүнүн алдындагы академия образования деген бар. Ал жерде алмабыз токтомот. Алар да каршы болушкан. Биздин окумуштуулар бар каршы болгон. Мен өзүм учкунда генеральный директор болуп турганда орусиялык бир авторго 11 миллион сом акча которуп берүүгө мажбур болгон. Көрсө анын китебин билим берүү министрлиги чыгарып авторский гонорар экен. 11 миллион сом. А биздин академиктер 11 миң сом менен жүрүшөт. А 11 миллион сомду Орусияга берип атабыз. Мына ушул тендерден баштаңыз. Ал жерде сиздин кеңешчилериңиз бар, кереги жок. Ошолордун эмесине түшүп калсаңыз сиздин да тагдырыңыз оор болот. Кандай билим берүү министри келет, ошол эки киши бар. Өмүр бою советтик болуп келишет. Ошолордун кеңештерин абайлаңыз. Экинчи, окуучу балдарга күнүнө бөлүнө турган акчаны билесизби жана бекер тамакка? Канча? Суммасы. 7 сом, ушул 7 сомго бала тоёбу? Чегитүү. Албетте тойбойт. 7 сом. А абакта жаткандарга бир күндө канча сом берилет өкмөттөн билесизби? Жок, билбейт экем. 70 сом. А номер 5-чи улуттук гимназия деген бар элеси. Атактуу президенттер окуган, премьерлер, спикерлер бүткөнчү. Ошол жерде жатак интернат бар. Бир күндө 60 сом бөлүнөт бир балага. А МВДнын иттерине, иттерге, кинологдордун иттерине бир күндө 100 сом берилет. Ана мына карап көрүңүз. Балдарга садага берип атпайсызбы? Кайырчылык окшотуп, иттерге эт берип атпайсызбы? Ошол 60 сомду көбөйтүү боюнча маселени карап чыгыңыз. Мен экинчи жолу кайрылып атам бул маселени. Рахмат.